Урматтуу мекендештер, Кыргызстандын туусу 193 өлкөнүн ичинде желбиреп турат. Биздин эгемендүүлүгүбүздүн белгиси бул биздин туубуз. Көк асаба, кызыл туу деген сөздөр биздин эпосубузда Манастын убагынан келатат. Биз ушул менен сыймыктанышыбыз керек. Биздин туубуздун күнү баардык мамлекет үчүн чоң майрам болуш керек. Себеби биздин туу, биздин асаба, биздин байрак, биздин желек бул биздин кыргыздын эң бир чоң баалуулугу. Мен сиздерди ушул майрамыңыздар менен куттуктайм. Биздин туубуз бир гана биздин жеңиштерибизде желбиресин, спорт чөйрөсүндө, илим чөйрөсүндө, баардык чөйрөдө.